Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин электрондук кызматтары. Өз алдынча иш баштайын деп чечтиңизби? Кызмат көрсөтүүнү же пайдалуу буюмдарды өндүрүүнү, а балким, коомдук ишмердүүлүк менен алек болууну каалайсызбы? Бул жакшы башталгыч. Ал үчүн сизге юридикалык жакты каттоо зарыл. Эмнеден баштоо керек? Эми көптөгөн документтерди чогултуунун жана юстиция органдарына баруу үчүн өлкөнүн башка аймактарына чыгуунун зарылдыгы жок. Сиз үйүңүздөн чыкпай туруп, юридикалык жакты каттасаңыз болот. Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин юридикалык жактарды онлайн каттоо кызматын пайдаланыңыз. Ал үчүн сизге төмөнкүлөр зарыл болот: сиздин жабдууңузда интернет байланыштын болуусу, 2017-жылдын үлгүсүндөгү паспорт, ID карта жана аны окуучу жабдык же квалификациялык электрондук кол тамга. e-каттоо.just.gov.kg сайтында арыздын электрондук формасын төмөнкүлөрдү көрсөтүү менен толтуруңуз: арыз ээсинин маалыматтары, катталуучу юридикалык жак тууралуу маалымат, ишмердиктин негизги түрү, жетекчи жана уюштуруучу жөнүндө маалымат, квалификациялык электрондук кол тамга менен кол коюу. Сиз даяр болгон документтерди маалымат бир нече күн ичинде кайра иштетилип чыккандан кийин алсаңыз болот. Өз убактыңызды сарамжалдуу колдонуңуз. Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинин төмөнкү электрондук кызматтарын пайдаланыңыз: юридикалык жактарды онлайн каттоо, кыймылдуу мүлккө карата милдеттенмелерди аткаруу тууралуу бирдиктүү маалымат базасы, электрондук нотариат.